Саламатсыздарбы! Күндүн маанилүү жаңылыктары жана элдик кабарлары менен бүгүн 24 маалымат топтому. Биздин жаңылыктар топтомуна катталып коюңуздар. Всем салам алейкум. Туруп тургула, бир аз трагичный музыка кошуп коеюн, чтоб атмосфера была здесь, чтоб хотя бы чуть интересно слушать. Прокурор мени 6 жылга камаш керек деп өзүнүн чечимин билдирди. Я понимаю, он делает свою работу, конкретно делает, очень классно делает свою работу, вот. Умеет портить мое настроение, но прокурор айтса айта берет, акыркы сөз соттун акырын алдында болот. Соттун алдында дебедим да, ну, сот болот да. Короче, последнее слово за судом. Сот адилеттүү чечим кылат го деп ойлойм, за справедливость. Очень сильно надеюсь на это, потому что я молодой, мне всего лишь 22. Что еще сказать то если реально соттолуп кете турган болсом, а я что то верю, то что я соттолуп кетем, потому что все уж уже прям слишком серьезно заигрывается. Хочу вам показать, почему я у вас прошу поддержки в виде комментариев, в виде всяких материальных либо денежных средств, потому что деньги кончаются, мамам уже настроение болуп, давление си кармалып жатат. Каждый раз, когда она читает ваши комментарии, вот эти хорошие поддержка лар, она радуется, улыбается. Спасибо вам за это. И хочется вам показать свой дом. Вот это мой дом. Ну, не знаю, увидев это, вряд ли в голову придет мысль, то, что я богатый, да, потому что, увидев это, буурачыйт. Реально буурачыйт. Я сам себе вот смотрю и такой, блин, дейсиң да. Хотел вот стройку только начать, но, увы, суд пошел, да. Хочу сказать спасибо тем людям, которые поддерживают всячески, физически деле, мындай морально деле, ну и акча жактан делечи, потому что это все-таки конкретно жардам берип атат азырынча. Вот и все. Я бы хотел бы просто сказать всем спасибо, те люди, которые делают репост, делятся видеоми. Надеюсь, все это обойдется. Сынбайбыз. Чао. I got medical right here. Dude, there's no reason to point a gun. There's no reason to point a gun. There's no reason to point a gun. It's a car. Jesus Christ. That bitch better be on safety. That's all I'm saying. Yeah, you look. Oh, you motherfucker! I had a fucking cigarette. I had a fucking cigarette. I had a fucking cigarette, yo. Fuck. Motherfucker, shoot. Look at that, motherfucker. You fucking shot me, motherfucker. Ah, you motherfucker. Fucking bitch. Up, bro. I'm fucking, dude, I'm fucking out here bleeding. These niggas got me. Look at the fuck. Ah, fuck, dude. Dude, what the fuck y'all did? You gonna shoot me again, nigga? Here. Medical. Ну, обо всем взяли, что, намерения какие, да? Что ты хочешь? И все про Чоң Казат. Я говорю: «Эй, Чоң Казат, я член партии не являюсь, — говорю. Это общественное движение, — говорит. Просто мы создали общественное. На словах, а что, нельзя, — говорю, — на словах создать общественное объединение?» Общественное объединение Канат Хасанов создавал. Откуда офис? Как? Это офис его? Откуда вы 15, 13 тысяч пакетов раздали? Кто приносит, раздаем? Я там вообще не разбираюсь, это с волонтерами Канат байке. Вот так. Кыргызча айтып коюңуз. Эми эмне айтабыз, мындай Биз азыр 5 саат тергөөгө допрос кылдык. Тергөөнүн купуя сыры болот, ошону айтпашка, акт неразглашения деп коет, ошо кол коюп бердик. Сыймык да кол коюп берди, мен да кол коюп бердим. Анан бул иш боюнча көп Ал эле нерселерди биз салсаңыз. айта албайбыз. Мына общий чертах ошо саат 4тө келгенбиз, азыр 5 саат суракта отуруп чыктык. Ошол ата баары жакшы. Күбө катары гана сурады, кайра дагы кошумча дагы сурады. Ошол анан Экспертизага ходатайство жаздык. Чтоб комиссионный болсун деп. Ошол эле, мындай эле, а так кечке отуруп. Экспертиза бар. Жөн эле эзген турбайбы? Эзди да. Бул эмне, прямой эфир. Сиз да сүйлөп коюңуз. Прямой эфир. Эртеңки чакырууңуз боюнча. Ооба, эми мен эртеңки саат, эртең мененки 10до кирип чыкмай болдум. Мени күттүрбөй, мынакей, повестканы беришти, барып алдык. Күбө катары. Ооба, күбө катары. Эми биз деле эртең кирип чыгабыз, болгонун болгондой, чындыкты чындыкты айтып чыгабыз. Анан көрөбүз, биздин Кыргызстанда чындык бар бекен, жок бекен. В общем, беспокоиться не о чем. Биздин ниетибиз, умысел деп коет, умыселыбыз түз, эч кандай бир төңкөрүш кылалы деген оюбуз жок. Просто аң сезим менен элди ойгонсун дегенбиз, аң сезим менен тике тургула дегенбиз. Ошо аң сезимди кандай түшүнөсүң деп эле. Аң сезимди каждый адам өзү түшүнөт, каждый по своей испорченности. Все, рахмат. Мынакей, Арсланбаптабыз. Караңыздар, жаратылыш кандай сонун. Коркпо бер. Сиздер менен коркосуңдар. Караңыздарчы, кандай сонун, керемет жер. Мынакей, сонун көрүнүшү. Достор, бүгүнкү биздин «Эл үнү» рубрикасынын алгачкы кадамы болуп, мына, Ак үйдүн астына келдик. Ак үйдүн астында, билесиздер, мондай кара тосмо бар. Кара тосмодо 7-апрелде курман болгон баатырлардын ысымдары жазылуу, бирок, тилекке каршы, 7-апрелдин максаты аягына чыккан жок, аны баарыбыз билебиз. Анан могул кара тосмо тууралуу айта кетсек, азыркы акыбалга байланыштуу, мына, көрүп атасыздар, Баткенде, Сокто, Лейлекте, Баткен районунда чек ара тартыш, чечилбеген чек ара чырлары дагы эле уланып келатат. Ошол себептен мен айтат элем, элдин үнүнүн атынан, элдин рубриканын атынан, биринчиден, ушу биздин кара тосмобузду, мына, 87 курман болгон жигиттин урматына ошо чек арага бекемдеп берсе. Эмне дегенде, бул жердеги кара тосмонун артында жашынып отурган биздин депутаттар элди, мындайча айтканда, элден коркуп, элдин үнүн укпастан ушул жерде жашынып отурушат. Бирөөсү дагы барып койбойт. Мына, эл өзүнө өзү эле тартып, өзүнө өзүнүн көйгөйүн өзү чечип келатат. Мына, биздин өкмөт башчыларыбыз деле барып эчтеке чече албай атат. Анан айта кетет элек, 7-апрелдин бирден бир максаты бул парламенттик республиканы түптөш керек болгон. Бирок биздин байкашыбыз боюнча, булар парламентаризмди түптөбөстөн, жеке олигархат, көпөстөрдүн бийлигин орнотуп алышты. Биздин үнүбүз жетпей атат, биздин мүдө калообуз угулбай атат. Мына жерде канча деген, былтыртан бери канча митингдер болду. Ушул жерден чек ара маселесин эки үч жолу митинг кылып козгодук, бирок дагы эле чечилбей атат. Ошого айтат элек, могул тосмо түздөн түз бизге эл менен депутаттардын ортосундагы байланышка тоскоол болуп атат. Депутаттар эркекче болсо, ушуларды алып эле могул 96-жылкыга чейинки акыбалына келтириш керек. 96-жылы, билесиздер, Акаевдин токтому менен бул жерди, муниципаль жерди Ак үй алып алган, президент аппараты алып алган. Андан кийин 2009-жылы Бакиев дагы буну өзгөчө коргоо объектисине киргизип, охрана объект катары мыйзамга келтирип алган. Анан барып эле, мына, эки жолу, 2005-төңкөрүштө мен өзүм дагы ушул жерде турганмын. 2005-революцияда жеке ички ишкерлердин кызматкери катары мен ушул жерде катышып жүргөнмүн. Бирок биз ал убакытта эч кандай ок атылган эмес. Эч кандай адамдын жаны кыйылган эмес, бирок 2010-жылкы каргышалуу окуяда мына жерде 87 баланын каны төгүлдү. Бирок ушул барып туруп тосмо, мына тосмо ошого да себеп болду. Ошого мына эгерде биз чыныгы элдик бийлик орнолсун, адилеттик орнолсун десек, ушудан башташыбыз керек. Урматтуу туугандар, урматтуу бийлик өкүлдөрү, көрүп атсаңыздар, депутаттарга кайрылат элем, ушуну алып коюңуздар. Ушул тосмону Баткенге алып барып тоскула, Сохту тоскула, Ворухтун жолун тоскула. Керек болсо, биздин жарандар өткүдөй кылгыла. Мына азыр ушул жерге тосунуп алып, биздин ички чек арага айландыңар, ички анклав болуп атасыңар. Өзүңөрдүн өзүңөр менен жашоолор, элдин үнү жетпей атат. Ошондуктан биз ушундай рубрика ачтык. Ушу митингки жок эле, бирок ар бир жаран өзүнүн оюн түз жеткиргенге аракет кылсын, биз ушуга жардам беребиз. Айта кетсек, мына 2010-жылкы төңкөрүш бул элдин күчү менен болду, бирок колдонуп кеткендер башка саясий күчтөр болду. Буга далил 2010-жылкы төңкөрүштүн катышуучусу Болсунбек Рыспаев деген жигит кечирим сурап атат, Курманбек Бакиевден кечирим сурап атат. Мен туура эмес кылыпмын, алданып калыпмын, мына убактылуучу шылуундарга алданып, мамлекетти ушундай акыбалга алып келгенде салым кошупмун деп атат. Эмне дегенде, 2005-жылкы кичине болсо дагы элдин, Курманбек Салиевичтин бийлиги келгенде, элдин кичине болсо дагы жашоосу, экономикалык жактан жашоосу бир аз жогорулаган. Бирок азыркы мына убактылуу 14-15 киши, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү бизди туңгуюкка алып келип койду. Буну баары билет. Ошого элдер уже айтып атат. Айрыкча мына апрель окуясынын катышуучуларына кайрылат элек, сиздер да айтыңыздар, мына Болсунбек Рыспаевдей болуп тарых үчүн мойнуңарга алгыла. Бул окуя бизди алдап кетишти. Могул убактылуу өкмөт, Атамбаев, Текебаев, Отунбаева, Бекназаров, булар баары жоопко тартыш керек. Эмне дегенде, булар революция кылдык деп реакция кылышыптыр, кайра регресске алып келди. Революция деген, билесиздер, жаңылануу, башка системаны алып келүү, түп тамыры менен эскини жоготуп, элдин жашоосун, экономиканы алдыга чыгаруу, маданиятты, социалдык жагдайды жакшы жогорулат, жакшы жакка буруу. Бирок азыркы мына убактылуу өкмөт 10 жылда өзүнүн милдетин аткарган жок. Демек, бул революция деп биз буну тааныбашыбыз керек, революция дебешибиз керек, буну төңкөрүш эле дешибиз керек. Буга тарых биз бере турган убакыт келди. Мына жаштар, жаңы муун, жаңы келаткан саясатчыларга кайрылат элем. Буга четкий биз тарыхтын анализин беришибиз керек. Бул революция эмес. Революция болсо, могу тосмо турмак эмес. Мына кара тосмо мыйзамсыз турат. Ооба, бул постановленияны Акаев чыгарган. Жокко чыгарыш керек болчу ал постановление. Бакиевдин постановлениясында жокко чыгарып, мону алып коюш керек эле. Ушул тосмо менен барып туруп Баткенди тосуш керек эле, чек араларды бекемдеш керек эле. Мына бекинип алып отурат. Биз үнүбүз жетпей атат. Биздин үнүбүз артта калып кетип атат. Мына добушту сатып алышып, карапайым элдин добушун сатып алышып, өздөрүнчө автономный анклав болуп отурушат бул жерде депутаттар. Айта кетсек, бул элдик бийлик орногон жок, парламентаризмди жамынган шылуундар, аферисттер келди десек болот. Бул ошондуктан, достор, мына ушундай рубрикага салымыңыздарды кошуңуздар. Бизге ушундай видеолорду жибериңиздер. Баткенден болобу, Оштон болобу, Жалал Абадтан болобу, башка райондордон болобу. Анан могу тарых биздин мына азыркы акыбалга объективдүү анализ бергенге өтөлү, туугандар. Рахмат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Биздин жаңылыктар топтомуна катталып коюңуздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.